Түштүк Кореяда жарык көргөн Азиянын бардык мезгилдеги 100 мыкты кинорежиссеру журналына Кыргызстандан 2 адамдын ысымы жазылган. Алардын бири Төлөмүш Океев, ал эми экинчиси кинорежиссер, актер, сценарист, сүрөтчү, Кыргыз Республикасынын эл артисти, Кыргызстандын Улуттук кино академиясынын академиги, Европалык кино искусство академиясынын мүчөсү, Азия Тынч океан кино академиясынын мүчөсү, экинчи жана үчүнчү даражадагы Манас ордендеринин ээси, кино чөйрөсүндөгү кадыр барктуу сыйлыктарга татыган Актан Арым Кубат. Өзү жашап жаткан үйүндө өнөр өргөсүн негиздеп, автоунаасын токтотуучу гаражын кинотеатрга айландырган замандашыбыздын эмгеги өзү эле чыгармачылыгын, ишин, жумушун канчалык сүйүп, сыйлап аздектей турганын көрсөтүп жатат. Сөз алыскы өлкөлөргө таанылган Актан Арым Кубат тууралуу. Анын балалыгы, жашоосу, жан дүйнөсү, өмүрү, чыгармачылыгы бардыгы мына ушул Сокулук районунун Күнтүү айылында жайгашкан үйүнө, өнөр өргөсүнө тыгыз байланышкан. Өзгөчө ой жүгүрткөн замандашыбыз өнөр өргөсү жайгашкан үйүндө өскөн. Эски тамды 2 кабаттуу чакан там кылып куруп бүтүргөн. Учурда андагы өнөр өргөсүндө кино чөйрөсүндөгү сапары башталган убактан тарта пайдаланылып, андан бери сакталып келген буюм тайымдар өзү жана уулу Мирлан Абдыкалыковдун эмгектери татыктуу болгон алдыңкы сыйлыктары турат. Алардын арасынан Кыргызстандагы жалгыз Ника сыйлыгын көрөсүз. Аны Мирлан Абдыкалыков сүт ак тасмасы үчүн алып келген. Телефондун будкасы 1992 жылы Ашхабадтагы эл аралык кинофестивалда Калыстар тобунун байгесин алып келген «Өйүң кайда үлүл» деп аталган тасмасында пайдаланылган. Бул Актан Арым Кубаттын эң алгачкы тасмасы. Вот я потом построил этот дом. Это в 93-м году, по-моему. Тогда никто двухэтажные дома не строил. Он казался такой громадный, но он был построен с точки зрения как мастерская. Все фильмы, они же связаны только со мной. Да. И связаны с этой местностью. Ну, с окружением. Вот. Ну, я имею в виду, допустим, вот трилогия, она автобиографичная. Да. Но вообще все фильмы автобиографичные. Они все, может быть, ну, как сказать, тематика, герои, ну, я имею в виду, они будут разные, но они про меня и про мою жизнь именно здесь. Мен шерде туулуп өскөм да. Анан бүт чыгармачылыгым баары ушул үй менен байланыштуу да. Анан мен биринчи кесибим боюнча сүрөтчүмүн да. Анан биз аябай эмеге жакын болобуз, буюмдарга да. Анткени реквизит, андан кийин костюм болобу, декорация болобу, бүт буюмдарга тиешелүү да. Анан мен мурунтан бери ошо буюмдарды жыйнап жүрчүмүн да. Анан тиги Мирлан уулум экөөбүз ошонун баарын бир жерге алып келип, анан мындай музей сыяктуу деп койдук да. Музей деген анча туура эмес болуп калат болуш керек. Ошон үчүн Актандын өнөр өргөсү деп койдум. Телефонду убагында өчүрүп таштаганбыз. Анткени сотовый телефон болгондон кийин үйдөгү телефон деле кереги жок болуп калды да. Анан биз азыр мастерге айтсак, мейлдейт, акча төлөсөңөр биз телефон кылып коебуз дейт. Анан азыр бу жерде үйдүн телефону болот, анан Wi-Fi болот. Здесь же приезжают, сериал снимают, ролики снимают. Пожалуйста, да. Бул жерим даяр эски үй да. Биз убагында ушундай эле жерде жашачубуз да. То есть это готовая декорация. Можно здесь снимать кино, я не знаю, там, жизнь 60-х, может быть, 70-х. В принципе, так мы жили. А вот этот чердак на Светаке, помните, пацаненок, когда на дерево залез, потом эти сельчане бегают, ну, хотят его спасти. Вот, в принципе, мы его забрали. Вот. Ну-ка, покажись. Ко мне. Какой красивый. Это сани. Сани? Да. Западносибирская лайка. Мы же киношники. Вообще, когда-то, ну и сейчас, наверное, не богатые. То есть мы совсем бедные люди были. Вот, и между картинами, например, Эрнест таксовал, Темир таксовал. Серьезно? Да, да. А я вот занимался хозяйством.
Ну, тут коровы были у меня, здесь бараны были, когда-то лошадь держал. Вот у меня даже здесь стояла корова, которую я назвал улитка. Потому что купил на первую, это первые постановочные были, игровые картины. «Где твой дом, улитка» называлась картина. Правда, кыргызча болчу, «Үлүл» деп койчубуз. Потому что кыргызча «Уюңгайда үлүл» называется картина. Ну, здесь она стояла, да. Вообще наше село когда-то был садоводческий совхоз имени Кирова. Все, везде были сады вокруг. Вот, я вырос на яблоках. Вообще мы начинали вот от такого кушать, ну, до зимы. То есть зимой можно было найти вот такие яблоки под снегом. Вот. И, видимо, это осталась привычка. Сейчас здесь только яблони. Ну, яблони, груши, да, больше ничего. Есть кусочек малины, вот, это орех. Это одна из первых, ну, ребята знают, наверное, одна из первых камер GVC. Мы на ней сериал снимали. Бұл болса Светакен велосипеді. И бұт киімі дағы, анан кейін майердегі монтерлордың ықмаларын, бұл құр. Тіге столбаға шыға тұрған коқти деп қойды. Бұл біздің конвас деген камерабыз. Майерге пленка салчыбыз, где-то бір 2 минуттей эле убакыт. Анан кийин улам алмаштырып турат, улам тартат. Бир убакта кино тартыш чындап келгенде азап болчу да. Азыр эми видеокамералар бар. Бул каалагандай тарта беришет. Ал убакта биз ар бир метрге аябай кылдаттык менен мамиле кылчубуз да. Ошондо 1 метр пленка обработкасы менен где-то $3 турчу. Мен орто есеп менен бир киномо где-то 30 километр пленка колдончумун. Ошондо $100,000 только пленка кетчү. Бул камера менен жолбуни деген даректүү тасманы тартканмын. Анан кийин Селкинчек деген биринчи көркөм кинолу ушу камера менен тартылган да. Бул болсо өкмөт берген Манастын ордендери. Бул мурунку гараж болчу. Анан кийин бул киночулардын үйүнө келгенден кийин мындай кино көрө турган жер болбосо окшошпой калат экен да. Брюссельден таможнядан өтүп барсам, тиги паспортный контролдон өтүп барсам токтотуп калды да. Анан кийин жана чакыруу кагазын бердим да. Анан бирдеме деди, түшүнбөйм да. Анан бияка басыңызчы деп ичинекей бир коптеркасы бар экен, ошол жакка алып кетип калды. Анан кийин тиги компьютерге эметип аткан, жана чакыруу кагазды карап аткан да. Бирок деле кыйкырып калды. Суперстар деп кыйкырып калды. Көрсө тиги жанагы сайтка киргенде могу сүрөт чыга калыптыр да. Бул анткени ошол фестивалдын рекламасы. Бул кинонун рекламасы эмес, кинонун плакаты эмес, фестивалдын плакаты да. Анан бул чыга калып атпайбы? Анан кийин тигилердин баары жабалактап келип алып, анан кийин мен тиги тозуп алган кишилерге чейин алып барды. Анан кийин тигерге тозуп алган кишилер күлүп атышпайбы? Айтып берип атат окшойт, ушундай болду. Анан кийин тигилер дагы сюрприз бар деп калды да. Анан кийин баягы фестивальный көчө болот кичинекей өзүнчө. Анан ошол жерге баягы плакаттарды илип коет. Анан кийин мынтип карагылачы дейт, ошо көчөгө кирип баратсам. Көрсө мени мондай кылып кесиптир. Кадимки менин боюмдай кылып да, картонго кесип туруп, анан кийин могу сүрөттү жабыштырып туруп, столбаларга илип коюптур да. Анан бир көчө светоке толтура болуп калыптыр да. Это дверь. Это дверь, в которую входили все мои родители, все мои родственники, все мои дети. Я просто не думал, что так получится. Он просто у меня дома где-то в сарае валялся. Просто здесь хорошие доски были. Думал для чего-нибудь применить. А когда решили сделать музей,
И мы поставили, мы его немножко почистили. Я же, вот кино мое, такое осознанное кино, оно же связано с Хураком. Потому что есть такой очень известный французский режиссер Гадар. И он где-то написал, что вообще как бы кино могут снимать только несколько наций. И он там перечисляет, значит, французы, немцы, итальянцы. И меня это задело. То есть у него были, ну, как бы, целый такой, как бы... Теория, да, теория, почему кино должны снимать вот именно эти нации. Вот. А все сводилось к тому, что должны быть какие-то предпосылки для того, чтобы делать кино. И я начал думать, что у нас есть, которое, ну, как-то похоже на кино. И потом я вспомнил про курак. Вот тот курак, который я знаю, вот жиртыштепкойщу. Вот давали лоскутки, раздавали на похоронах, а потом из этих лоскутков, значит, делали кураматышек. То есть получается вот каждая ткань о ком-то память. То есть получается хурак, сотканный из множества памятей. То есть если вот разобраться, впечатления, воспоминания, и потом я их начинаю складывать, ну, монтаж это же тоже хурак. Да. Вот, и, допустим, они же складываются по кадрам, по эпизодам, значит, по сценам и так далее, и так далее. И получается, например, 100% Бешкемпир сделан именно в этой стилистике. Поэтому в моей жизни, в общем-то, хурак очень большое значение имеет. Уже здесь же приходят ученики, разные люди приходят, потому что не все так живут, не все так относятся к своему хозяйству, да. То есть для меня это просто, ну как, тщательно, аккуратно. Да, вообще это как бы изначально, откуда эта идея появилась, кроме того, что мы собираем детали и их где-то хотели, ну как бы расставить. Вот тут все время дети туда-сюда проходят, ну и взрослые, наверное, и на машине проезжают. Они знают, что здесь режиссер живет, и они все смотрят в мою сторону. Но вот мне показалось, что вот, может быть, сейчас вот все, что у меня есть, мне кажется, очень полезно для детей. Вот, и уже начали приходить дети, а вот с сентября начиная, ну уже как тур будет, то есть они специально будут приходить, уже соседние села хотят прийти. То есть я хочу, чтобы они посмотрели, как живет, то есть как можно иначе жить.